Ассалам алейкум, урматтуу Тез кабар каналынын көрүүчүлөрү, көрөрмандары, ассалам алейкум, кандайсыздар? Охо деген Атакулду билесиздер да. Бүгүн Атакул мага ушундай мүмкүнчүлүктү берди. Пай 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 деген бизнес форум Ошто 18-июлда филармонияда болмокчу. Мен Тез кабар каналынын 1,5 миллион аудиториясын ушул филармониядагы бизнес форумга чакырып кетем. Эмне үчүн дебейсиздерби? Ал жерде бизнести баштагысы келгендер үчүн эң сонун кеңештер берилет. Ал жерге Кыргызстанда эң белгилүү бизнес тренер Мыктыбек Арстанбек баш болгон эң күчтүү бизнес эксперттер Ошко келет 18-июлда. Ошон үчүн мына болгону 4 күн калды, 4 күн калды. Келиңиздер. Ал жерде сиздерди эмне күтөт? Ал жерде сиздерди бизнести кантип башташ керек, банкротту алдын алуу, сатуу техникасы, IT, Wildberries жана бир топ пайдалуу кеңештер күтөт. Биринчи мен сиздерге айта кетерим, мен Мыктыбек Арстанбек устаз жөнүндө айтып кетейин. Ал киши, өзүңүздөр билесиздер, журналистика тармагынан бизнеске өткөн инсан. Учурда 20 миңден ашык адамды ушул бизнеске жана кантип өзгөрөм мен, жашоодо кандай адам болушум керек деген бир топ тренингтерди окутуп, алар өздөрүнүн ишмердүүлүгүн жүргүзүп келе жатат. Мына ошол инсан 18-июлда Ошто бизнес форумга келип, өзүнүн презентацияларын, өзүнүн баяндамаларын жасайт. Ошон үчүн, урматтуу достор, Тез кабардын көрөрмандары, 18-июлда Ош шаарындагы филармонияда биз сиздерди күтөбүз. Менин кийинки кесиптештерим дагы кимдер, эмне жөнүндө сүйлөйт, ошол жөнүндө айтып берсин. Кийинки биздин спикерибиз Адамбек Неамат агай. Бул агай 19 жашында 2,5 миллионго банкрот болуп, ошол учурдан чыгып, азыр учурда 16 ишканасы бар жана кол алдында 250дөн ашык сотрудниги бар. Азыркы учурда контейнерде толтура товары бар, бирок сата албай, өткөзө албай жаткандар аябай көп. Адамбек Неамат агай сиздерге кантип сатууну өөрчүтүү керек жана финансылык эркиндикти кантип көтөрүү керек, сиздерге кенен презентация көрсөтөт. Кийинки спикерибиз Урмат Турдумат уулу, Эне баланы өнүктүрүү борборунун негиздөөчүсү. Бул агай сиздерге бай баланы кантип тарбиялоо керек, сиздерге кенен баяндама көрсөтүп берет. Кезектеги спикерибиз Марат Күркүрө. Бул агай сиздерге жеке финансыны жана ошондой эле бизнестеги финансыны тартиптеп, ошол эле учурда карыздан чыгуу жолдорун көрсөтүп берет. Ошондой эле товарыңыздарды СНГга чыгаруу үчүн сиздер Wildberries тренинг боюнча да маалыматтарды аласыздар. Жана ошондой эле Курманбек Жошбаев, Motion Web IT компаниясынын жетекчиси, сиздерге IT стартаптар боюнча презентация өтөт. Бул форумда сиздер жалаң эле маалымат, информация алып эле койбостон, 312 000 сомдук тренингтерди акысыз утуп алууга мүмкүнчүлүк болот. Андан сырткары сиздерге 500 бизнес идея. Ошону менен бирге эле азыркы учурда бизде 1+1 акциясы уланып жатат, катталуу үчүн жетишип калыңыздар. Урматтуу замандаштар, бул форум катардагы семинарлардай эмес. Бул форумга өтө олуттуу көз караш менен карашыңыздарды сунуштаймын, себеби бул форум Кыргызстандын келечеги үчүн өтө пайдалуу. Кайталаймын, форум 18-июль күнү Ош шаарында филармонияда болуп өтөт. Катталуу үчүн төмөндөгү номерлерге сөзсүз байланышыңыздар, орундар чектелүү.